Жерди убактылуу болсо да бөтөн мамлекеттин менчигине өткөрүү кооптуубу? Канттагы авиабазанын учуу-коону тилкесин толугу менен Орусиянын менчигине убактылуу берип, аны капитал ремонттон өткөрүү маселеси коомдо кызуу талкуу жаратты. Кыргыз өкмөтү бул келишимде тынчсыздана турган нерсе жок деп, ар бир пункт кылда жазылганына ынандырууда. Негизи бул макулдашууга 12-нчи жылы эле ошол бүт нормалардын баары жазылган. Жер тилкелери убактылуу берилет деген. Бул болгону бул протокол боюнча, бүгүнкү мыйзам долбоору боюнча бул ошону толуктоона киргизилип атат. Андан сырткары кантаг базанын жайгашкан эсебинен Кыргызстанга аскердик техникалык жардам берилет. Ошончо 12 жылдан бери келатат, ага чейин да берилип жүргөн. Ошонун эле негизинде, макулдашуунун негизинде биздин кадрларды, курсанттарды жана офицерлерди бекер, безвозмездно Россия тарап даярдап, окутуп берет. Бул келишимдин мөөнөтү аяктаганда Орусия кант авиабазасы үчүн миллиарддап каражат сарптаганын айтып чыкса кандай болот? Менин оюмча бул жерде Кыргызстандын кызыкчылыктары толук кандуу эсепке алынбай калды да. Анткени келишимдин мөөнөтү бүткөнчө ажырагыс жакшыртуулар Орусия Федерациясынын менчиги деп көрсөтүлүп турат да. Анан келишимдин мөөнөтү бүткөндөн кийин бул жакшыртуулар кайра кыргыз тарабына берилет деп турат. Бирок мыйзамды карап көрө турган болсок, кийин келишимдин мөөнөтү бүткөндөн кийин ал жерде Орусия Федерациясы ушул ажырагыс жакшыртууга кеткен чыгымдарды кайрадан бизге төлөп бергиле, ордун толтуруп бергиле деши толук мүмкүн. Анткени булар 2,5 миллиард рубль сарптап атышыптыр ушул ажырагыс жакшыртууларга. Бул жерде келишимде сөзсүз түрдө акысыз берилет деген сөз болуш керек эле да. Буга чейин парламент комитети бул мыйзам долбоорун 2 жолу артка жылдырды деп сөз болуп келген. Эми болсо 3 окуудан бир өткөргөнү кызуу талкууга жем таштады. Бул туура эмес маалымат, эч кандай четке кагылган эмес. Долбоор катары күн тартибин бекитебиз. Бирок тигил же бул министрликтен же ведомстводон эгерде тийиштүү кагаздар жетишсиз болуп калса, мындай практика жума сайын эле болот. Биз күн тартибинен алып коебуз. Четке кагылды деген ал туура эмес маалымат. Биз даже күн тартибини бекиткен эмеспиз. Ошол юстиция министрлиги менен жер агенттигинин тийиштүү кагаздары кайсы бир себептер менен убагында келбей калганына байланыштуу биз күн тартибине бекитпей эле койгонбуз. Ратификациядан өтсө бул юридикалык документ, кепилдик ошол Жогорку Кеңеш ратификация жасаган документ болот да. Эч кандай бирде кооптонуу жок. Кыргызстандын 4 аймагында Орусиянын ар башка максатты көздөгөн аскердик базалары орнотулган. Алардын жалпы аянты 900 гектардан ашат. Ал эми канттагы авиабазанын учуп коону тилкесин аянты 34 гектар. Бул аянтка асфальт капталган соң келишимдин мөөнөтү бүткөнчө ал Орусиянын менчиги болуп саналат. Авиабазанын тарыхы 2003-жылдарга барып такалат. Ошол учурда Кыргызстан АКШнын авиабазасына уруксат бергенде Орусия нааразы болгондуктан Кыргыз бийлиги орус авиабазасын орнотууну сунуштаган.